Assalamu alaikum урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар мекендештер? Кудай буйруса акча чогулуп атат. Достор, ушул видеону максимальный репост кылып коюңуздар. Кудай буйруса акча чогултуп, Баткендеги мекендештерибизге колубуздан келишинче жардамыбызды берели. Туугандар, ар бир силердин которгон акчаңарга бардыгына полный отчет кылып, видео кылып тартып чыгарабыз. Ушул видеого лайк басып, комментарий жазыңыздар, максимальный репост кылып коюңуздар ушул видеого. Группаларга, WhatsApp'тагы туугандарга бардыгына таратып коюңуздар. Бардыгыбыз биригели, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып. Чоң рахмат, урматтуу мекендештер. Достор, салам алейкум. Кандайсыңар, кутмандуу кушоп күнүңүздөр менен, урматтуу мекендештер. Акыркы 2 күндө аябай ызычуу болуп атат. Баткен тарапта бардыгыңыздар эле угуп атасыздар, көрүп атасыздар, бирок ар кимибиз өзүбүздүн колубуздан келген жардамыбызды аябай аракет кылып, кыргыздар биригели. Биригип ушул нерсени Кудай буйруса бийликтер да чечет. Биз өзүбүздүн колубуздан келген жардамыбызды аябай кайрылышалы достор. Ушул экрандагы номерлерге 100 сом болобу, 10 сом болобу которуңуздар. Бул Нуркежи байкебиз, Нурмет байкебиз Кудай буйруса Баткенге барып, өзү ар бир сомуңуздар үчүн видео отчет кылып тартып берип көргөзөт. Ушундай оор абалда бардыгыбыз ынтымактуу бололу. Алыс жакта жүрөбүз, бул жакта жүрсөк дагы оюбуз ошо Баткен эли менен болуп атат. 2 күндөн бери ошол жакты ойлонуп переживать этип атабыз. Мындай кандай десем, мындай кылып аткан пландарыбыз дагы, ойлорубуз дагы бардыгы токтоп калды. Ушул элибизде тынчтык болсо, ошол эң баарынан кымбат, эң баарынан баалуу нерсе экен. Ал жактан келген видеолорду көрүп, келип аткан аудиолорду угуп, аябай кетипчи. Анан эми тынчып кетет деген ниет кылып, дуа кылып туралы достор. Кудайдан сураналы, ошо тынчтык болсун элибизде, жерибизде. Ассаламу алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, кутман кеч жалпыңыздарга, урматтуу кыргыз элим, урматтуу туугандар. Акыркы учурдагы абал боюнча биз видео чыгарып, ушу Баткен Лейлике жардам иретинде акча чогултуп атабыз. Мен бүгүнкү видеомдо дагы айткамын, ар бир 6 саатта видео отчет берип турам деп. Буюрса менин картама туугандар 300 000 чогулду. Дагы чогултканга муктажбыз. Мындай муну менен чектелбеш керек. Буюрса бүгүн ушул Москвадагы өзүбүздүн тааныш блогерлер чогулду. Бул жерде Нурбай Кожоев, Бек Туркежи жана Жанат Бобукеев, анан операторубуз ушул Эрлан Мусаев YouTube каналдары чогулду. Буюрса колуңуздардан келишинче туугандар, мен дагы бир сыйра айтып коеюн. Сиздер көрбөгөн маалыматтар аябай кандай көп. Мен себеби ошол жакта жашаган инилерибизден, досторубуздан прямой видеону мына мен көрдүм туугандар. Ал жерде жаш өзүбүздүн карындаштар, өзүнүн бир туугандары өлүп кетти, бейкүнөө, күнөөсүз өлүп кетти десек болот. Ошолорду эске алуу менен мен кече ушул Баткен Лейлике жардам деп ушундай эметип акча чогулта баштаганбыз. Ушул элдин акчасы, аманатка кыянат болбойт эч кандай. Буюрса мен кандай болгон учурда дагы өзүм барганга даярмын. Бүгүн билет алайын деп ал жактагы ситуация мындай жөнгө салына элек экен. Ошолорду эске алып бир аз күтүп турганга туура келди. Анан буюрса ушул сиздер берген акчаны мындай өз дарегине мындай жоопкерчилик менен жеткирип бергенге аракет кылабыз. Мындай айтканда элдин колуга. Анан дагы бир эки комментарийге жооп берип өтөйүн. Эч кандай эч кимге бербейм, эч кандай чоңго бербейм. Мага котордуңуздарбы? Мен ошол жакта барып кимге канча рубль берилген полный мындай айтканда видео жүзүндө отчет берип турам туугандар. Бияктан Нурбай Кожоев, андан кийин Бектур Кейжи, буюрса бул блогерлер дагы бир сыйра өздөрүнүн оюн айтсын. Бул жерде биздин бирден бир максатыбыз материалдык жактан кам көрүп койсок бунун эч кандай зыяны жок. Алла жолуга гана деп ушундай бир ниетти туурлап туруп анан которсоңуздар, буюрса мунун белегини, мунун пайдасын Алла Таалам өзү сөзсүз бергенди унутпаңыздар. Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар. Атым жөнүм Нурбай Кожоев, ошо билесиздер. Өттөн бери эле таксидебиз ушул Москва шаарында. Ушул акыркы Кыргызстан боюнча көрүп атасыңар, интернетте ошол боюнча. Ошол боюнча бардыгыбыз көрүп жатабыз азыр Москвада. Алыс жерде болгон үчүн дагы биз аз эми кичине болсо дагы жардам өзүбүздөн кимдеги ким кандай болсо эми жардам болушуга муктажбыз, ошого билесиздер. Ошого биз дагы кичине акчалай сыйлыктар кылып ушул жака жардам болсун деп жиберип атабыз. Ушул көзөмөлгө алган ушул Нуркежи, Нурумбек билесиңер, ошол
полный көзөмөлгө алып атчы туруп берип турат туугандар. Кимде ким жардам бере турган болсо, ошо экрандагы номерлерге карталары бар, ошол номерлер бар, ошого жардам болуп көрсөтсөңөр болот. Анан алыс жерде жүрүп эмне дуа кылып турабыз, бардыгына, ыймандаштын бардыгына кыргызстанды заман болсун. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, жалпы мекендештер, YouTube көрүү көрөрмандар. Азыр жүрөктүн канага турган күн болуп турат. Акыркы күндөгү мынау ошол Баткен облусундагы бешиктен бели чыга элек ушул жаш балдардын балалык кези ушул даңгурдуңгур менен өтүп бараткан ушул жүрөктү ыйлатып атат. Ошого бүгүн биз мына жалпы жамаат Москвада блогерлер чогулуп бүгүн ушул өзүбүздүн колубуздан келишинче жардам кылып жана ошо сиздерден дагы суранабыз. Колуңуздардан келишинче 10 сом болобу, 100 сом болобу, ушул Нурумбет бизди ушул чогултуп атат. Өзү Куда кааласа барып ошол жабыркан адамдарга берип келет. Урматтуу кыргыз элим, ошол бүгүнкү күнгө чейинки ушу кечеги болгон окуядагы курман болгон биздин жакындарыбызга биз аябай өкүнүү менен көңүл айтабыз. Сабыр кылыңыздар. Бул жакта биз дагы ушул кытырап жүрөгүбүз ушунчалык сыгылып көзүбүздөн жаш тегеренип турат. Барыңыздар жакшы көрөбүз Баткен эли. Биз сиздер менен биз жардамыңыздарды аябаңыздар Алла жолуна. Урматтуу биздин жалпы мусулман бир туугандар, мен аты жөнүм Мирлан Мусаев. Чындыгында азыркы учурда көңүлдү өрттөп турган өтө чоң иш болот. Өзүңүздөр чындыгында көрүп турасыздар. Биз эми алыс жерде жүргөндүктөн биз өзүбүздүн физик жардамыбызды бербесек дагы моральный жактан жол болсо биз өзүбүздүн колубуздан келген жардамды берейин деп аракет кылып атабыз. Ошого достор сиздер дагы көңүл боштук кылбаңыздар. Азыркы учурда бизде камера артында турат Нурумбет кежи, Нур кежи деп тааныштар бар. Биз азыр ар минута сайын акча төлөп ал жерде 50 сомдон 5000 сомго чейин которгондор бар. Туугандар, бизде азыркы учурда Москвада сен аны билесиздер. Чайканага бир кирсеңиздер эң азы 300 рубль бересиздер. Сиздерден сураныч, бир күндүк абетиңиздерди Баткен элине арнап коюңуздар. 300 сом сиздерден. Каласаңыздар 1 сом, картаңыздарды эмне болгон болсо, жүрөгүңүздөрдөн 1 сом чыккан болсо, ошо 1000 сом ачынып бергенден көрө 1 сом бергениңиз ошо пайдалуураак болот. Ошондуктан достор, көңүл боштук кылбаңыздар. Сиздердин ар бир жардамыңыздарга муктажбыз. Бирок чындыгында эгерде финанс жактан жардам бере албасаңыздар, группага бөлүшүп коюңуздар. Жол болсо просто лайк басып коюңуздар. Болду. Калганын биз колдон келишке аракет кылабыз. Эгерде чындыгында сиздер жардам берсеңиздер, Алланын ыраазылыгы үчүн. Рахмат.